Мына ушундай машиналар көп эле эки жака өтүп турган, адамдар өтө жыш жайгашкан жерде, чоң жолдун жээгинде сатыла турган 6 сотых тегиз жер участок сатыкка чыкты, туугандар. Алып иштете тургандар барбы? Эң эле жакшы жери, туугандар, документи дагы атайын ошол под бизнеске ылайыкталынып жасалган. Видеону аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жогото албайын дей турган болсоңуздар, лайктан басып сактап алыңыздар, туугандар. Сатыла турган жер участоктун баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат, туугандар. Дареги, мен турган жер бул Өзгөн районуна караштуу Кароол айылында турам. Кароол айылынын аяк тарабында турам, туугандар. Кайсыл тараптан келген болсоңуздар дагы, ошол Кароол айылына келесиздер. Өзгөндү көздөй бул жака 300 метр жүргөнүңүздөрдө оң тарапта, центральный жолдун боюнда ушул 6 сотых жер участок сатыкка коюлган. Кызыл китеби бар, под бизнес, туугандар. Бизнестин любой түрүн ачып иштетсеңиздер болот. Документтери так, жери 5 сотых, чек аралары дагы такталган. Дарегин түшүндүңүздөр, туугандар. Кароол айылынын аяк тарабында жайгашкан. Ал эми ушул эле центральный жол менен бул жака дальше кете турган болсоңуздар, Шералы айылы, андан ары дальше кете турган болсоңуздар, Өзгөндүн центрине карап бет аласыздар, туугандар. Мынакей, ушундай центр жерде, центральный жолдун жээгинде жайгашкан. Анан, туугандар, бул жерди алып, мисалы, үй сала албайсыздар, только под бизнес катары колдонсоңуздар болот. Азыр баасын видеонун аягында сөз менен айтам, ээсинин номери дагы айтылат. Өзүңүздөр чалып, сүйлөшүп, келип көрүп, толук маалымат алып кетсеңиздер болот. Мына ушундай эл жыш жайгашкан айылдардын биринде ушул чек сатыкка коюлду. Документтери так, туугандар. Условияларына келе турган болсок, бул жерде свет бар, суу дагы бар, суу, свет боюнча маселе жаралбайт. Анан мына ушул обочинаны көрүп атасыздарбы? Ушул жагындагы документтер бүтүрүп атат экен. Кудай кааласа, ала турган болсоңуздар, обочинанын документтерин дагы бүтүрүп, сиздерге жакшылап өткөрүп берет. Чек аралары дагы такталган. Ушул чектин арты болсо үлүш жер болуп калат. Мына ушундай, туугандар. Баасын айтайын. Баасы 40 миң долларга бааланды. Анан эгерде реальный клиент болсо, жакшы кеми болот дейт ээси. Ээсинин номерин айтайын, чалып сүйлөшүңүздөр өзүңүздөр. 0559 96 19 94, 0559 96 19 94. WhatsApp дагы бар, же болбосо прямой чалсаңыздар дагы болот, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик. Сонун жерден под бизнеске ылайыкталынган жер чыкты, колдон чыгарбаңыздар.